Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 14 январь 2025 жыл. Кече рубль түшкөн, бүгүн жакшы көрүнүш. Каналда жаңы болсоңуздар, бизди колдоп, бирден лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Ошондо биз киргизип аткан видеолорду көрүп турасыздар. Мына, рубль 85 тыйындан алып, 86 жарым тыйындан сатат, кече ылдый болчу. Доллар 87 сом 45 тыйын, лир 2 сом 30 тыйын. Бишкек шаары. City Pro акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 89 сом, рубль 0,849, 0,84,9 тыйын. Мынакей, 0,85 болоюн деп калыптыр. Бай Түшүм банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 89 сом, рубль 84 жарым тыйын. Мына, көрдүңүздөрбү? 84 жарым, кече ылдый болчу. Бөлүшүп коюңуздар туугандарга. Москва, Абдырахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкалар жана банкты көргөзүп берип атабыз. Финка банк. Финка банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 89 сом, мына. Рубль 84 жарым тыйын. Сириус акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 89 сом 20 тыйын, рубль 0,84,9 тыйын. Мына, бул жерде дагы 85 тыйын болоюн деп калыптыр. Дирхам 21 сом 50 тыйын, өзбек суму 0,006. Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар. Кайсыл жактан көрүп жатасыздар? Каналды колдоо иретинде бирден лайк басып коюңуздар. Башка бир туугандар да көрсүн. Данияр сиздер менен болду. Дон Кабар каналы. Бонус акча алмаштыруу жайында көргөзүп коелучу. Сиздер үчүн жанынан, туугандар. Саат 10дон 45 мүнөт өтүп калыптыр. Мына, бул жерде доллар 87 сом 45 тыйын, евро 89 сом 20 тыйын, рубль 0,84,9 тыйын, лир 2 сом.